Öz elingdi, öz dilingdi, öz ata saltыңды үйрен, bil. Жана аны көздің қарегіндей аяр сақта, ал сенің өмірің, көрер күнің, içer суың. Кыргыз кымызы, кыргыз эме казак же болбосо башкыр кымызынан өзгөчө кымыз деп чыгарганга изилдөөлөрдү жүргүзүп ошону аныкташыбыз керек. Байыркы ата-бабалардан келаткан баягы эрежелерди бурмалап салдык да. Мындай эле бирөө сөз менен эле бул биздин кымыз укмуш деп эле айта бергенде эчтемкеге далили жок да. Экотуризм анан ушу кымыз дарылоо менен бирге болсо абдан сонун болот эле. Пластмасса идиштерге жазап атат. Пластмасса идиш менен сабанын айырмасы асман менен жерде. Анан адамдын кайсы жеринен кемчилик иммундук система кетирип атса ошактуу көздөй оңдойт да. Жана өзгөрүүлөргө туруштук берген мал күтүшүбүз керек биз. Арбаңыздар, биз Мурас сабаты көрсөтүүсүнөн буга чейин кыргыз кымызын улуттук суусундукта кантип бренд кылсак болот. Бирок ага кандай бир жагдайлар, шарттар бар. Ушул тууралуу кеп кылып келе жатабыз, бирок айрым буга чейин чечилбеген маселелер көп. Биз буга чейин 2 жыл мурун айыл чарба илимдеринин доктору, ошондой эле Улуттук илимдер академиясынын илимий кызматкери Болот Токтосуновдун ой пикирлерине орток болгонбуз. Бирок андан бери 2 жыл өттү. Мына ушул маселенин тегерегинде анткени илим деген өнүп өсүп турат. Ошо 2 жылдан бери ушул кыргыз кымызы дегеле ушул кыргыз жылкысынын эртеңи кандай болуп жатат? Биз ушул кыргыз жылкысын сактап кала алабызбы? Кыргыз улуттук суусундук болгон кымызды кантип бренд кылып алабыз? Ушунун тегерегинде кеп кылалы деп бүгүн дагы ушул студияга жогоруда айтылган биздин илимпоздубуз Болот Токтосуновду чакырдым. Андан кийин ошол жалпы көрүүчүлөргө маалым белгилүү Таштанбек Акматовдун уулу Батырбек Акматовду чакырдым. Батырбек Акматов фермер, атайын Тоң районунан келип отурат. Жайчы айыл чарба кооперативинин жетекчиси катары белгилүү ошо Батырбек Акматов атасынын тажрыйбасын улап ошол асыл тукум жылкы чарбасын уюштуруп аткан кез экен. Болот байке, сиз жогоруда мен айтып өттүм, 2 жыл мурун ушул студияга келип, кыргыз жылкысы, анын ичинде кыргыз жылкысынын сүтүнүн артыкчылыктары жөнүндө кеп кылдыңыз эле. Бирок ошондо бир чечилбей аткан маселелер да болгон, айтылган. Анан бүгүн ошол маегибизди кайра жандандыралы деп чакырганым ошол. Өзүңүз Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын илимий кызматкери катары, айыл чарба илимдеринин доктору катары буга чейин кандай иликтөөлөр болду? Биз кайсы деңгээлге жеттик? Дегеле кыргыз кымызын кантип биз бренд кылсак болот? Биз ошол мүмкүнчүлүккө ээ боло алдыкпы? Бул кыргыз кымызын бренд кылганга биздин толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Болгондо да уникалдуу мүмкүнчүлүктөрүбүз бар да. Себеби дегенде биз деген туризм өнүгүп атат да. Туризм менен чогуу бул жанагына кымыз менен дарыланууда чогуу болсо абдан жакшы болот деген бир ой пикирим бар да. Мунун брендин чыгарыш үчүн биз эң эле биринчи ГОСТун чыгарышыбыз керек да. Кымыз деп бул казак туугандарыбыз деле, башкыр туугандарыбыз деле кымызды өндүрүп атат да. Бул аталышы бир эле кымыз деп аталып атат да. Анан бул союз учурунда ушунун ГОСТу чыгарылганда, стандарты чыгарылган. Бирок ал деген физика химиялык жанагындай көрсөткүчтөр менен эле көрсөтүлүп койгондо, мындай плотность болуш керек, мындай кислот болуш керек, мындай май болуш керек, мынча спирти болуш керек деп мындай физикалык химиялык показательдерди. Ал жалпысы менен казак, кыргыз, башкыр жана башка улуттар кымыздарга бүт баары ошо стандартта кирет. Жада калса даже Кытайдан куркак кымыздап келип ошо стандартка киргизгенге кылып атышпайбы, ошондой жасап атышпайбы. Бирок
кыргыз кымызын мында жанагы салттуу өзгөчөлүгүн биз өзүбүз изилдеп, мына бул кыргыз кымызы кыргыз эме казак же болбосо башкыр кымызынан өзгөчө кымыз деп чыгарганга изилдөөлөрдү жүргүзүп ошону аныкташыбыз керек. А дегенде аныкташыбыз керек. Эмне үчүн биз кыргыз кымызы деп, анын өзгөчөлүгү эмнеде деп биз изилдөөлөрдү эме кылышыбыз керек да. Дейле мындай бир жайлоого болсаң деле бир 3 кымызды ичсең 3 кымыз 3 башка болот да. 3 үйдөн ичилген кымыз 3 башка. 3 башка болот. Себеби көрөнгөлөрү башка алардыкы. Анан биздин мисалы мен ойлойм да, биздин ушу кыргыз жылкыдан өндүрүп аткан сүттү кымызга айлантып аткандан кийин мунун өзгөчөлүктөрү бар да. Себеби биз тоолуу шарттабыз. Жылкыбыз башкача бизге. Биздин жергиликтүү жылкыбыз, байыркы жылкыбыз. Анан технологиябыз бизге башкача. Казак менен кыргызга эме башкырдан айырмаланып турат да. Анан ошонун стандартын чыгарыш керек. Анан ошонун стандартын Ошто кандай кымыз болуп атат, Нарында, Көлдө, башка региондордо кандай кымыздардын өзгөчөлүктөрү кандай деп биз стандартка келтирип, анан мисалы биз патентировать этишибиз керек. Мына биздин кымызыбыз, кыргыз кымызыбыз могу менен өзгөчөлөнөт депчи. Боул көрсөткүч менен, мына боул көрсөткүч менен, момундай деп биз өзгөчөлүгүн көрсөтүп, анан патент алышыбыз керек ушугачы. Мына мисалы кыргыз патенттен жана интеллектуальный собственность деп түрлүү кыргыз патент алып, мына өзгөчө ушунда, андан кийин биз дүнүйөлүк патент алышыбыз керек. ВОИС деп коет, бул Всемирная организация интеллектуальной собственности деп. Бул 70 өлкө кирет ошогочу. 70 өлкө ошого кирет. Биз ошонун патентин алсак, мына дүйнө жүзүндө кыргыз жылкынын өзгөчөлүгү ушунда деп патент алышыбыз. Дүйнөлүк рынокко чыгууга шарт түзүлөт. Анан чыкты, андан кийин анан биз уже жанагындай мыйзамдаштырдык да. Андан кийин биз анан жакында жанагындай бир жарыя кылышыбыз керек да, жанагындай бир мындайча айтканда дүйнө жүзүнө биз айтышыбыз керек, кыргыз кымыз мономомдай деп түрлө. Андан кийин технологиясын сактаганга аракет кылышыбыз керек. Илгерки салттуу технологияларды сактап, ошону. Андан кийин анан өзүнүн жанагындай тазалыгын, нукра кымызын өндүрүш үчүн мындай бул мындай натуральный пробиотик да булчу мындайча келгенде. Бул өтө баалуу продукт да булчу. Ошон үчүн муну деген өзгөчө технологиясын сактап, мындай традиционный, улуттук традиция менен жасалган кымызды өндүрүшүбүз керек да. Андан кийин муну деген жеке эле бул биздин рынокко жетпестен, биз деген андан көбүрөөк ашыра эме кылып экспортко аракет кылышыбыз керек да. Бирок ошон үчүн азыр иштер жүрүп атабы? Биз шуну бренд кылып өзүбүз жанагы сиз өзүңүз жогоруда айткандай илимий иштер, иликтөөлөр, сиз өзүңүз айткандай бир эле жайлоого, бир эле журтка барсаң, 3 үйгө кирсең, 3-өсүнүкү 3 башка деп өтүңүзбү? Ошонун карандай ошо мамлекет өзү таанытыбы бүгүнкү күнгө чейин? Жана мамлекеттик стандартка бизге жооп береби? Ошол иретке келтирилдиби? Мамлекеттик стандарт бул азыркы стандарт Евразийский аймакта, мисалы Россия, Евразиялык зонада, региондордо бул стандарт эмгичектик иштеп атат. Союз убагында чыгарылган стандарт. Жогоруда айтып кеткендей. Стандарт бар. Бирок ошонун ичинен биз өзгөчөлүп чыгарышыбыз керек кыргыз кымызы деп жалчун. Же болбосо жалпысы менен эле кымыз бойдон эле калып калат анда. Башкарда казактыкы деле, кыргыздыкы деле анын өзгөчөлүгү. Казактыкы мисалы тала жеринде анын өзгөчөлүгү бар. Башкырдыкы ал деген башка зона, аныкы башкача жана. Ошо кыргыздардыкын өзүнчө алып чыгуу боюнча азыр иштер жүрүп атабы? Азыр учурда изилдөөлөр толук кандуу жүргүзүлбөй эле да, четинен акырын чыгарылып атат, бирок ал үчүн деген бир ассоциация түзүлүшү керек да. Кымыз өндүрүүчү ассоциация түзүп, анан өкмөттүн жардамы керек буга. Сөз түрүндө. Андан кийин илимий жактан да, бүт жагынан да ошо тастыктап, мындай
өзүбүздүн өлкөбүздүн мындай кыймылы керек да, аракети керек да ал үчүн. Мындай эле бирөө сөз менен эле бул биздин кымыбыз укмуш деп эле айта бергенде эчтемкеге далили жок да, эчтемкеге такалбай айтабыз да. Же бир илимий бир эмеге такалбай айтабыз, же биздин мына патентибиз да жок. Мына бул действительно ушул кымыз жакшы кымыз деп мындай такала албай айтабыз да бизчи. Ооба, бир нече балдар бар, мындай кыймыл жүргүзүп атат, мындай ассоциация түзөбүз деп мындай жигиттер бар, аракет кылып атышат, бирок ошо менен аракет менен эле гана токтолуп, ошо менен эле чектелип калып атат да. Негизи бизде экотуризм деп мына азыр Батырбекте туризм жакта да иштейт. Экотуризм анан ушул кымыз дарылоо менен бирге болсо абдан сонун болот эле. Себеби биздин табигатыбыз кандай? Анан дагы жанагындай кымызыбыз болсо, жана дарылоо болсо, абдан сонун туризмге дагы жардамчы болот эле ушулчу. Мен Батырбек ал жөнүндө да айтып кетер, ушул жөнүндө дагы. Анан бул жерде дагы бир орчундуу маселе, биздин географиялык абалыбыз Кыргызстанга тоолуу. Деңиз деңгээлинен канча жогору болгон сайын чөп дагы башкача, күчтүү болот. Анан жана артыкчылыктар ушуларга дейм. Анан экинчи бир маселе, буга чейинки биздин мурасабаттык көрсөтүүсүнөн айтылган ойлорго таянып айтып атам. Биздин кымыздар, кыргыз кымызы толук кандуу ата-бабалардан келе жаткан технологиялардын негизинде толук жасалбай, анан кийинки муун аны жакшы өздөштүрө албай атат. Келген туристтер же болбосо биздин айрыкча шаар тургундары кымызды жөн эле бир кычкыл суусундук катары кабыл алып калышты. Ошон үчүн буга бир өзгөчө мамиле жасашыбыз керек деген маселе бар. Бирок маселенин чыныгы бүгүнкү көйгөйүн мына сиз бүгүн айттыңыз. Өткөн Советтер Союзундагы болгон мамлекеттик стандарт, жалпы стандарттан биз сурулуп чыга албай атабыз деген. Анан суроонун кийинки кайрымында ушуга кайрылсак, анан эми мына көрүүчүлөргө дагы бир өзгөчө айтып кетейин. Эки жолку социалисттик эмгектин баатыры, Кыргыз Республикасынын баатыры Таштанбек Акматовдун уулу Батырбек Акматов. Мына жогоруда мен айтып өттүм, жана асыл тукум чарбаны да жетектеп аткан экенсиз кыргызчылыктар боюнча. Анан ушуну жана айтпадым ба, илим менен тажрыйбаны бүгүн айкалыштыралы деп. Деги эле кымыз жасоо, анан жана туризмди өнүктүрүүдө биз кымызга да өзгөчө көңүл бурушубуз керек да. Өзгөчө эле эмес, анын өзүнүн жанагы кыргызга таандык мүнөзүн алып чыгышыбыз керек деген маселе айтылып калды. Деги эле ошол бүгүнкү күндө ошол кымыз жасоо, же болбосо жанагы бээни сүт менен дарылоо сыяктуу маселе бизде бүгүн активдешип калды кийинки жылдары. Ошол жагдай боюнча айтып отурсаңыз. Эми бул кыргыз жылкысынын кымызынын же болбосо жылкысынын сүтүнүн баалуулугу бул дүйнөгө аябай маалым да. Бирок азыркы күндө кичине жазоо, кымыз жазоо же болбосо сүт ичирүү технологиясы кичине бурмаланып кетти да. Себеп дегенде биз мындай оңой жолуна ооп кеттик, анан бат акча табуу жагына ооп кеттик да. Биздин ушу байыркы ата-бабалардан келаткан баягы эрежелерди бурмалап салдык да. Салттуу билимди бурмалап салдык да. Ошол себептен кичине кымызга болгон көз караш кичине алыстап кетти да. Эгер мурдагы илгеркидей кылып саба ачса, саба жасаса, сабанын өзүнүн ичинде баягы бышуу эрежелери же болбосо ачтуу эрежелери башка болгон да. Азыр болсо пластмасса идиштерге жасап атат. Пластмасса идиш менен сабанын айырмасы асман менен жердей. Желим идиштер. Желим идишке ыш турбайт. Ыш турса дагы эми баягы май сайсы көп минтип кичине окшош турмуш болуп коет атат. Бирок нукура тери сабадагыдай болбойт да. Ошол себептен биринчи эле ошол сабада идиштен айырмаланып атат. Ал эми экинчиси болсо мындай коммерциялык багытка ооп кеттик, бат эле сатып, бат эле акча табыш болуп кетип атат. Анын экинчи максаты толук кандуу ачытылбай калып атат кымыз. Толук кандуу ачытылбагандыктан адамга жагымы ар кандай болуп калат да. Ичине алып кетет,
ашказан оорутат. Ошол себептен дагы кымызга болгон көз караш алыстап атат да. Бышпаган кымыз Чала бышылып атат. сапаты боюнча. Мисалы үчүн илгери сабага бышып, аябай көпкө бышып туруп, анан оозун думбалап жаап койчу. Ошол жанагы сабанын дагы Бишкектин да жазалуу системасы башкача болгон да. Ошону өзгөчө айтыңыз. Жанагы аяк сыяктуу деп айтылып атпайбы? Ошол жанагы абаны аралаштырып сүткө. Анан ачыткыз үчөө аралашып туруп анан жылуу жапканда анан кымыз ачыган. Менин түшүнүгүм боюнча Бишкектин астында көмкөрүлгөн кесенин кеседей болгон форма болуш керек экен. Ал өдө көтөргөндө абаны кошо теги кымыздын ичине алып кирип кетиш керек, туурабы? Бышканда. Ошол аяк сыяктуу болуп анан арга жеринде майда тешик болгон да. Ошол көтөрүп туруп кайра басканда сүткө аба кошо аралашып, ачыткы үчөө ошо аралашкандын кесепетинен анан бул кымыз натыйжасында кымыз болгондо. Ага да ыш да керек болгон. Ошо ыш төртөө айкалышканда анан таза нак кымыз чыкканда. Анан биз кичине ал нерселерди бурмалап электрискийге өткөрүп атабыз. Же болбосо жанагы пластик идишке өткөрүп атабыз. Ошол себептен нак кымыздын, органикалык таза кымыздын кичине эмеси алыстап кетип атат да. Демек, бул жерде жанагы ата-бабалардан келе жаткан салттуу кымыз жасоонун эрежелери толук кандуу болбой атыптыр да. Демек, биз кийинки муунга ошону өткөрүп бере албай атпыз да. Өткөрүп бериш үчүн мына жогоруда Болот агай айткандай, биз ошол кыргыздын чыныгы кымызын кантип жасалыш керек деген технологияны ana ошондой эле бренд катары өзүнчө мамлекеттик стандарттын алып, анан атайын ээлик кылуучу кыргызга таандык гана кымызды өзүнчө бөлүп алып жүрүшүбүз керек экен. Эми Болот агай, сиз жана жогоруда айтып келдиңиз, кандай кылсак болот деген маселе койдуңуз. Эми ошол маселени чечкенге аракет кылалы илимдин тили менен. Биздин ошол кыргыз жылкысынын сүтү, бээрин сүтү башкалардан кандай айырмачылыктарга ээ? Артыкчылык жөнүндө айта турган болсок, биринчи жанагы кичине кошумча бренд жөнүндө деле айта кетсекпи, бир-эки сөз. Себеби бренд деп биз деле бир жайлоого барсак, бир 5 желе турса боунуку жакшы деп тандайбыз да. Ошол жайлоонун бренди ошо болуп атат. Себеби ал деген илгерки ыкмаларды сактап жакшынакай кымыз жасайт да. А кээ бирлер жана коммерциализация, монетизация деп атпайбы, акчага айланткан. Алар жөнүндө жана ким Батырбек айткандай, эптеп литр болсо эле болду, ал айдашат да. Анан ушул жайлоого келгенде биз барабыз, билебиз, мына бояк жакшы жасалат. Ошол кишинин бренди ушул кымыз. Кыргыздыкы ушундай болуш керек да. Канча өлкөнүн арасынан о кыргыздын кымызы мына бул жерде деп көрсөтүлүш керек да. Анан жеке эле биз мисалы бренд десе, кымызды биз Кыргызстандын ичинде элибизде бренд болгон да. Кымыз ичебиз, кымыз менен дарыланабыз депчи. Бул ушул бренд чет өлкөгө тараш керек да. Мына келип аткан үчүн англичандар, же болбосо француздар келип ошо тоо аралап, анан кымыз менен дарыланыш керек да. Ал үчүн биз ушул өндүрүүнү мындай жакшы деңгээлге чыгарышыбыз керек да. Таза деңгээлге чыгарышыбыз керек да. Мындай жалаң эле литр эмес, именно сапаттуу жагын карашыбыз керек. Анан ошол сапатка байланыштуу кыргыз жылкынын сүтү, анан ошондон жасалган кымызы эмне менен артыкчыланат дегенде, мисалы бул мындай ээн эркин баскан мал тоодо, бийикте. Анан бул кыргыз жылкынын мындай эндемик чөптөрү менен азыктанат кыргыз жылкы. Мындай эле сыйлас же болбосо экспорттап келип чаап кербейт, именно өзү тамдаган жакшы сапаттуу чөп менен азыктанат. Мындай илимий жакта караганда жылкы 80ден ашык түрлүү чөптү жейт экен да, жайыт да. Мындай бир жерде байланып турган мал менен анан жайытта жүргөн малдын айырмасы чоң да, берген сүтүнө. Ал бириби, экинчиси бул деген
Кыргыз жылкы өтө иммунитети күчтүү мал. Анча мынча ооруларга тоготпойт. Анча мунун өзүнүн иммунитети күчтүү. Иммунный системасы. Мисалы жөнөкөй эле эме кылганда сакоону айтсак, кыргыз жылкынын сакоолосо бул деген мындай басып жүрүп эле ал оорудан айыгат да. Башка культурный мал ал сакоодон мындай сөзсүз түрүндө өзүнчө мамиле кылыш керек, жылуу суу бериш керек, дарылаш керек, антибиотик сайыш керек, ошондой ишти кылыш керек да. А кыргыз жылкынын иммунитети бул жеңил өткөрөт бул оорунучу. А иммунитети күчтүү мал бул сөзсүз түрүндө иммунитети күчтүү продукция берет да. Иммунитети күчтүү. Мына биз мындай илим жака такалсакчы, бул деген мына ушундай мисалы лактоза деген жакшы сүт канты бар да. Бул мисалы башка породаларга караганда 1,5 эсе көбүрөөк да. Лактоза. Мисалы витамин А, Б, Е, С деген витаминдер бар. Ал башка малга караганда 1,5 эсе, 1,5 эсе 11% жогору да алардыкы. Бул бүт бары муну ичкен адам, мунун иммунитетин оңдойт да, адамдын иммунитетин. Бул иммуномодулирующий препарат деп коет да муну сүт кымызды. Бул деген иммуностимуляторлар бар. Бул деген дарылар. Если адам ооруп атса, иммунный системасы аз болуп атса, иммунный стимулятор берсе, бул камчыдай болуп, иммунный системасын камчылап түрлүү ордуна келтирет да. Кымыз? Жок, дарылары. А кымыз болсо, бул жумшак мамиле кылат да иммунный системагачы. Анан адамдын кайсы жеринен кемчилик иммунный система кетирип атса, ошактуу көздөй оңдойт да. Иммунный системасы күчтүү болот да. Андан тышкары мен силерге кичине айта турган нерсе, биз деген кыргыз жылкынын сүтүн изилдегенде жанагындай аминокислоталар бар да, керектүү аминокислоталар бар. Адамга керектүү аминокислоталар бар. Бу стандартный, яна башка породага караганда 11% жогору аминокислотасы. Именно организмде жок аминокислоталар. Кымызда ошо аминокислоталар бар да, 11% көбүрөөк да. Кыргыз жылкысыныкы. Кыргыз жылкысыныкы. Андан тышкары мындай биз айта турган эле нерсе, биз бирдемеге такалып бирдемени айтып атпайбызбы? Салт жөнүндө, кыргыз жылкы жөнүндө ошого такала турган болсок, кыргыз жылкы мисалы салмагы кичинекей болгону менен өндүргөн сүтү көбүрөөк да. Мисалы тяжеловозный порода бир 600 кг болсо, кыргыз жылкы 350 кг салмак. Бирок сүттү берип атканда, ар бир 100 килограммын салмагына эсептеп атканда, кыргыз жылкысы 100 килограмм салмагына 575 литр сүт берет. Бир саан лактациясындачы. А башка жылкылар, жана тяжеловоз жылкы болобу, башка породада жылкылар 500ге жетпейт. 100 килограммына 480-450 литр сүт берет да. Андан тышкары кыргыз жылкы сүт өндүргөндө 1 литр сүт өндүрүш үчүн азыраак тоют кетирет да. Энергияны да тоютту да азыраак кетирет да. Тиги жылкыга караганда. Себеби тиги жылкы салмагы чоң, бирок өндүрүп аткан сүтү деген азыраак болот салмагына жараша. А салмакты баягы багыш үчүн, салмакты азыктандырыш үчүн көбүрөөк тоют кетирет салмагына. А кыргыз жылкы салмагы аз, бирок сүттү көбүрөөк өндүрөт. Андан тышкары кыргыз жылкы жайытка азыраак зыян келтирет. Мына салмагы менен. Мен басамбы 150 килограммдык киши же болбосо 30 килограммдык бала басабы жерде. Айырмасы чоң болот да. Кыргыз жылкы жайытка зыян аз келтирет да. Андан тышкары кыргыз жылкын иммунитет, андай-бундайдан тышкары мунун мисалы кыргыз жылкы өзүнүн 6 айлык саан убагында 5-6 айлык саанында бул 2000 литрге жакын сүт берет. Күнүнө мындай эсептегенде күнүнө Б деген 12 литрге чейин эң аз дегенде 12 литр, 10-12 литр сүт берет да. Biz 2 saat sağan sayın 1 litre süt alıp atsak 24 saatin içinde kança öndüröt?
10-12 литр сүт өндүрөт да. Бирок сапаты жагынан кыргыз жылкынын сүтү өтө күчтүү да. Анан ошондон чыгарылган кымыз да күчтүү болот. Себеби анын лактозасы эме да, жогору. Ал сахар болсо, бул спиртовой брожение берет да. Бул деген мындайча айтканда, биз айтып атпайбызбы? Бээнин сүтү эненин сүтүнө жакын депчи. Эмнеге дегенде, себеби деген бул мунун белогу альбумин деген бар да. Эң жеңил сиңчүү белок да организмге. Мисалы сүттүкү казеин. Ал деген ирисе быштак болуп калат. Уйдун сүтү. А бээнин сүтү ирисе, бул деген мындай бөлүк быштакка жетпейт да. Мындай орусча айтканда хлопья деп коет да. Уюп калбайт. Уюп калбайт. Уюса да бул деген жана быштыктай болуп уюбайт да. Анан мындай хлопья болуп, ошону адам жеңил сиңирет да. Мисалы адам сүт ичсе, бул ашказандын ширеси менен бул сүт сөз түрүндө ирийт. Быштакка айланат. Быштак ушул сүт, уйдун сүтүн ичкенден кийин быштакка айлангандан кийин бул катуу консистенция болуп сиңиши өтө оор да. А бээнин сүтүнүкү бул иригенден кийин, мисалы ирисе, бул деген жанагындай жеңил фракцияга болот да, анан бул сиңиши да жеңил да. Анан ошон үчүн бээнин сүтү жанагы сүттүн канты менен, анан альбуминовый, белковый содержание менен, анан минеральный жанагы витаминдер менен бул өтө жакында жылкы. Башкаларга караганда жылкынын сүтү эненин сүтүнө жакын да. Мынакей жогоруда өзүңүз белгилеп калдыңыз. Көрсө биздин бүгүнкү жашоодо буга чейин кечеги Советтер Союзун эске алалы, биздин кыргыз жылкысына башка породадагы башка жылкылар келип кошулду да. Аргындаштырылды. Көп жылкылардын түрлөрү келип кошулду. Анан кыргыз жылкысын өзүн сактап калуу деген да маселе бар. Бирок бүгүн ушул өзгөчө кымызга токтолсок, бээнин сүтүнө токтолсок, жана сиз жогоруда айттыңыз, салыштырмалуу караганга бизде мүмкүнчүлүк бар экен да. Сиздер ошого таянып айтып атасыздар, туурабы? Илимий изилдөөнүн негизинде. Бизге башка жактан келген жылкыларга салыштырмалуу айттыңыздар. Биз кыргыз жылкысынын сүтүн, ошол эле мезгилде андан жасалган кымызды өзүнчө бөлүп алуу, мурунку Советтер Союзунун учурундагы кезден бүгүн алып чыгууга алгачкы кадамдар болуп атыптыр да. Мына сиздин айтып атканыңыз ошого бир кадам деген кеп да. Жогоруда кымыз ичүү, ошондой эле дарылоону бирге алып кетсек деген маселени туюндурдуң. Ошону кандай алып кетиш керек? Ар бир жылкычы дейбизби же фермер дейбизби, ошол жерине шарт түзүш керек да. Ошол эс алуучулардын жатаканасы, тамак ашы, бардык нерсе ошол жылкыны желенин жанынан ичип дарыланып кетсе, бул абдан жакшы да. Анткени себеп дегенде кымыз эмне үчүн мындай сапаты бузулуп атат? Себепте колдон колго өтүп отуруп, ал бузулуп атат. Ар ким баягы бизнеске байлап алып эле бирөө идиши таза болот, бирөөнүн идиши кир болот, же болбосо ысыкка кармайт, суукка кармайт, ошондо отуруп бул жака келгичекти кымыз бузулуп кетип атат да. Ошол себептен кымыздын эмеси түшүп кетип атат. Ошон үчүн ар бир чарбанын өзүндө ошо чакан ишкерлик болуш керек да. Кымыз ичеби, эт жейби, бардыгы ошол жерде уюштурулса, ошол жерге шарт түзүлсө, ошондо анан сапаттуу болот да. Ал эми экинчиси ошол жайытка жараша болуш керек. Сүттүн сапаты айткандай, жайыт жакшы болсо, чөп жакшы болсо, чөп күчтүү, жайлоонун чөбү болсо, анан кымыздын дагы сапаты ошол жерде жакшы болот да. Сүттүн сапаты да жакшы болот. Ошон үчүн бул ар бир чарбаны ошо жеринде уюштуруш керек да. Мисалы үчүн биз чет элдик туристтер менен иштешебиз, коркушат кымыз ичкенде. Анткени баары биринчи ичкенде ал ишти алып кетет да. Анан ал жол жүргөндө ал өтө кыйынчылык алып келет да. Ошон үчүн ичишпейт. Дарыланабыз деп келгендер бар. Алар ошол жерге жатып 3-4 күн ичин тазалап, организмине баягы сиңимдүү болуп баштагандан кийин анан организмге пайдап келе баштайт да. Ичин тазалап, бузугун, кыргызча айтканда бузугун алып чыккандан кийин
анан пайдасы тие баштайт да. Ошондой кылып ичиш керек да. Анан ошондо гана анан эме болот да. Ошон үчүн ар бир жылкычынын ошол кымыз сүт ичүү эрежеси ошо уюштурулуш керек да, ошо жеринде. Биз кымызга болгон ошол туристтердин кызыгуусун арттырыш үчүн же болбосо аларга туура түшүндүрүү үчүн ушул мамлекеттик деңгээлде жанагы туризмди өнүктүрүүнүн иш-чараларынын бир оңтойлуу учурунда ошол кымызды кантип ичиш керек, канча убакыт керек, ар бир адамдын организми ар башка. Кайсы бир адамдарга 2-3 күн эле жетиштүү, кайсы бир адамдарга да мүмкүн 1 жума керек. Ошого окшогон маанилүү маалыматтарды биз ошол жана туризмди өнүктүрүү саясатында пайдаланышыбыз керек экен да. Бирок ал үчүн жогоруда дагы бир жолу кайталасак ашыкча болбос, биз ошол кыргыз кымызын бренд кылып алып чыгуунун айла амалдарын илимий негизде өзүнчө бөлүп алып, мамлекет адегенди өзү таанып, андан кийин анан ошо бирдиктүү бир туризмди өнүктүрүүнүн саясатына келишибиз керек экен да. Туура. Эми жогоруда кыргыз жылкысынын гана сүтү өзгөчө экендигин айттыңыз. Биз ошон үчүн кыргыз жылкысын сактап калуу деген маселе пайда болуп атат, суроо болуп калып атат. Эгерде биз кыргыз кымызын жогоруда айтылган деңгээлге алып чыгыш үчүн адегенде биз жылкыны да карашыбыз керек болуп атат да. Кыргыз жылкысын сактап калуу деген маселени сиз мурунку өткөн мындан 2 жыл мурунку маегибизде сиз айттыңыз эле. Ошол маселе кандай болуп атат? Жогору айтылган нерсеге дагы бир кошумча катарында жана иммунитет тууралуу да кыргыз жылкынын иммунитети жогору дегенде бул деген жайгышы менен жайытта жүргөн мал да. Аргындаштырылган мал болсо мунун иммунитети уже өзгөргөн. Төмөндөп кеткен болот да. Анан организм өзү иммунитети слабый болсо, бул сүттү өндүргөндөн мурун тегеректеги оорап келе турган бактерия, микрофлора, жанагы бактериялар менен күрөшүп туруп организмдин күчү ошого кетет. А сүт өндүргөнгө кетирбейт да. Анан ошон үчүн сапаты жагынан мында аргандаштырылган башка мал, мисалы алып келип атышат, ошол малдын мисалы деген иммунитети слабый болгондон кийин берген сүтү да слабый болот да. Маселе менен. Иммунитет менен берген продукциясы, берген сүтү өтө тез аябай байланыштуу да буларчы. Себеби иммунитет слабый болсо, демек сүтү да слабый да. Аны ичкен, андан чыгарган кымызда анчалык сапаты начар болот да. Ошон үчүн биз деген кыргыз жылкыны сакташ керек дегенде, жеке эле кыргыз жылкы эмес, азыркы аба ырайы өзгөрүп атпайбы? Биз кааласак да, каалабасак да аба ырайы өзгөрөт. Өзгөрүп атат азыр делечи. Акырын-акырын. Ал бир. Анан антропогенный фактор деп коет, бул оорулар, ошонун аркасынан оорулар да көбөйүп атат. Биз кааласак да, каалабасак да бир нече жылдан кийин аба ырайы өзгөрөт да. Бул чөйрө өзгөрөт. Биз кыргыз эли катарында биз кыргыз мал менен өсөбүз, мал менен жамбагабыз да. Ошо кыргыз эли туруктуу мал чарба күтүшүбүз керек да. Ошого туруштук ооруларга жана өзгөрүүлөргө туруштук берген мал күтүшүбүз керек биз. Сөзүңүз көралчы. Демек, биз ата-бабалар мурас кылып калтырган кыргыз жылкысын сакташыбыз керек экен. Ооба. Эң эле биринчиси биз айтып атпайбы? Жеке эле мына биз бүгүнкү сөзүбүз жылкы боюнча. Негизи эле мал чарбасын күтүү керек да. Мисалы, уникалдуу ала тоо породаны жоготтук. Да? Уникалдуу бул. Бул тоо ташка жүргөн, уникалдуу мына жылкыбызды жоголуп баратат да. Новокиргизский порода, жана кыргызский порода жоголуп баратат да. Койлорубуздун өзү уникалдуу породалар. Мына таза уянды жүндүү, кыргыз уянды жүндүү койду да жоготуп атабыз. Анын иммунитети да жергиликтүү койдон чыккан малда.
Анан ошон үчүн биз туруктуу чарбаны, мал чарбаны күтүшүбүз керек да. Биздин мал элибиз даяр болушубуз керек ошо өзгөрүүгөчү. Эти чет мамлекеттен сементал андай мындай жакшы уйлар алар. Ал жакшы уйлар. Аларга байлап, эч кандай ага каршылыгым жок да, эч кандай эмем жок. Бирок деген бул жайытка тиешелүү мына тоолуу айылдарыбыз, тоолуу элибиз биз деген ушу туруктуу малга өтүшүбүз керек. Сөзсүз түрдө кыргыз жылкыга өтүшүбүз керек. Кыргыз жылкы бул деген өзүн багып атат. Анан бизди да багып атпайбы? Ооба, кыйынчылык убакта эле көп болсо 1 жылда 1-2 ай кичине багмыш болобуз аны. Атак мындай жайгышы менен эле жайлоду да. Ооба. Биз баягыда бир канды изилдегенбиз да, кыргыз жылкынын канын изилдегенбиз. Анан деген жанагы печёночный тест деп коет да, АЛТ, АСТ деген печёночный тест да. Башка породаларга караганда кыргыз жылкынын ошо показатели, боордун показательдери да булчу өтө жогору да. Анан биз ойлодук, бу эмнеге мындай депчи? Көрсөк кыргыз жылкы мындай уулу да чөптөрдү жейт экен да. Анан уулу чөп, кыштын убагында баягы эрмен жана башка желимдүү чөптөрдү жебегенден кийин, кар түшкөндөн кийин ошолорду жейт экен да. Башка мал муну жебейт. Кыргыз мал чөп тоют кичине тартылыш болгондо ошо тоютка кетет экен да. Анан ушу кыргыз жылкыны сактап калбасак, мына айтып атпайбызбы? Мисалы мындай 10 бие кошсоң, жок дегенде 9 кулун аласың да. Кыргыз жылкысынан. Кыргыз жылкысынан. Башка жылкыны мисалы таза кандуу жылкыларды деле көрүп атабыз. Башка жылкылар 10 биеден 6-10 алсаң, 7-ни алсаң аябай мыкты алганың болот да ошондо. Андан тышкары жана этти баягыда бир айттым эле, эт жөнүндө. Эттин анализин өткөрүлдү. Бул Манас университеттин жардамы менен биз ошо аминокислотный составты эттимедим. Кыргыз жылкынын эти 1 килограмм кыргыз жылкынын эти 1,5 килограмм башка породадагы мал менен барабар да. Кунардуулук жагынан. Мына Аминокислотада сен деген 300 килограммдык жылкынын этин жесең, тиги 450 килограммга барабар да. Мына айырмачылык. Анан бул малды сактабасак, анан кимди сактайбыз аны? Мынакей ата-бабалардан калган мурас сөз. 50 жылда эл жаңы, 100 жылда жер жаңы деген жөндөн жөн эмес экен. Жана сиз айтып атпайсызбы, климаттык аба ырайындагы өзгөрүүлөр бул боло турган маселе деп атпайсызбы? Көрсө, ушул сөз жөндөн жөн айтылып атыр да. Бүгүн биз кыргыз кымыздын бренд кылып алып чыгуунун айла амалдары, аргалары жөнүндө сөз кылдык. Бирок аны үчүн кыла турган дагы көп иштер бар экен, илимий изилдөөлөр бар экен. Астыда кыргыз жылкысынын сүтүн өзүнчө айырып таануу, анан жасалган кымыздын да технологияларын бирдейлештирип, мамлекеттик деңгээлде таануу, өз алдынча таануу, анан аны ошол жалпы туризмдин саясатына аралаштыруу маселеси жөнүндө кеп козголду. Эми кыргыз жылкысы тууралуу учкай сөз болду, бирок ал жөнүндө дагы айта турган кебиз аз экен. Ушуну кийинки көрсөтүүдө уласак, Ушуну менен көрсөтүүбүздүн соңуна чыгабыз. Көрүшкөнчө аман бололу. Өз элиңди, өз тилиңди, өз ата салтыңды үйрөн, бил. Жана аны көздүн карегиндей аяр сакта. Ал сенин өмүрүң, көрөр күнүң, ичер суу.